Кайра келген көз жашым төгүлдү. Байыздабай бир азга өткөнүн көрчү, дүйнөнүн бир жалбыртап кайрадан өчкөнүн көрчү, дүйнөнүн артынан жокугансып бир ордунда тынч албай көчкөнүн көрчү, дүйнө, дүйнө, дүйнөнүн. Кирген суудай шаркырап акканын көрчү, дүйнөнүн жерден берип ырыскы бакканын көрчү, дүйнөнүн чакырып тойго жаткансып шашканын көрчү, дүйнөнүн түгөнбөгөн мезгилден ашканын көрчү, дүйнөнүн. Дүнүйө, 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 дүнүйө. Hey! Айкөл Манас баатырын 40 чоро мурабер кылган, телегейин тең кылган, кулалы таптап куш кылган, курама жыйып журт кылган, үзүлгөнүн улаган, чачылганын жыйнаган ак калпак кыргыз эли үчүн Айкөл Манас атабыз андан аманат жанын кыйнап. Арбаңыздар, ардактуу кыргыз футболунун сүйүүчүлөрү жана ошондой эле кыргыз футболунун көрүнүктүү өкүлдөрү! Дорогие дамы и господа, уважаемые гости, мы приветствуем всех на ежегодной церемонии награждения лучших по итогам футбольного сезона КПФЛ 2024. Анда эмесе жылдын эң мыктыларын сыйлоо, Red Petroleum КПФЛ Awards 2024 салтанаттуу аземин ачып берүү үчүн сахнага Кыргыз профессионал футболдук лигасынын президенти Ногаев Уланбек Мелисовичти чакырабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, футболчулар, машыктыруучулар жана күйөрмандар! Бүгүн биз Кыргыз профессионалдык футбол лигасынын алкагында өткөн эң жаркын, көрүнүктүү жана динамикалык футболдун сезонунун жыйынтыгын чыгарып жатабыз. Ар бириңиздерге ыраазычылыкты билдирем, анткени ар бир оюн, ар бир жеңиш жана Жеңилүүнүн артында чоң эмгек, футболго болгон берилгендик жана чын жүрөктөн болгон сүйүү турат. Бул жылы ар бир дивизиондогу мелдештер жогорку деңгээлде өттү. Кызыктуу беттештер жана ар бир голдун коштогон чыныгы эмоциялар болду. Баардык командалар жана ар бир оюнчу эң мыкты сапаттарын көрсөтүп, жеңишке умтулду. Жана ошондой эле КПФЛ тарабынан аткарылган уюштуруу иштери менен мен сыймыктанам. Бул сезонду мыкты болушуна жардам берген баардык инсандарга ыраазычылыгымды билдирем. Жеңишке жеткендердин куттуктайм жана футбол өнүктүрүү үчүн үзгүлтүксүз эмгектенип келе жаткан баардык инсандарды урматтайм. Биз жыл сайын күчтүү болууга жана өз күчүбүзгө ишенүү менен алдыга умтулабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ал эми эмки сөздү Кыргыз футбол биримдигинин биринчи вице президенти Букуев Нурдин Медетбековичке берилет. Саламатсыздарбы! Биринчиден, Кыргыз футбол биримдигинин атынан, анын жетекчилеринен, президенти Камчыбек Кыдыршаевичтин жана аткаруучу комитеттин атынан бүгүнкү иш чарага чакыргандыгы үчүн, Улан Мелисович, сиздерге чоң ыраазычылык билдирип кетмекчибиз. Бүгүнкү мааракеде Кыргыз профессионалдык футбол лигасынын алкагында өткөн баардык мелдештердин жана иш чаралардын жыйынтыгын чыгарып отурабыз. Бул жыйынтыктар жөнүндө айтып кете турган болсок, жыл абдан кызык, бүйүр кызыткан оюндар менен камтылган болчу. Ал оюндардын баары тең толугу менен аткарылды. Муну биз Кыргыз футбол биримдиги катары өтө басым жасап белгилеп кетишибиз керек. Кандай кыйынчылыктар, кандай көйгөйлөр пайда болбосун, ар дайым биргеликте Кыргыз профессионалдык футбол лига менен чогуу жана ошондой эле ошол лиганын мүчөсү болгон футболдук клубтар менен чечкенге аракет кылдык. Мен ошол учур менен пайдаланып, биздин уюмдун атынан баардык футбол клубтарынын жетекчилерине, оюнчуларга, машыктыруучуларына жана административдик, медициналык штабтарына чоң ыраазычылыкты билдирип кетким келип отурат. Экинчиден, бул бүгүнкү аземде биз ошол жыл жыйынтыгы менен мыктыларды сыйлоонун алдында турабыз. Мен ошол дагы бир жолу учур менен пайдаланып туруп, бүгүнкү сыйлыктарды ала турган лауреаттардын баарын тең өзүмдүн жеке атымдан жана ошондой эле Кыргыз футбол биримдигинин атынан куттуктап кетмекчимин. Бул акыркы сыйлыктардан болбосун. Сыйлык силердики болсо, сыймык жалпы футбол үй бүлөсүнүкү, жалпы эле Кыргызстаныбыздыкы. Ошондуктан биз быйыл бир топ иштерди аткардык, инфратүзүмдүк өзгөрүүлөрдү аткарып, ошол дагы чогуу мамлекеттин жардамы менен, силер, футбол жаатында иштеген инсандардын жардамы менен да болуп ишке ашты. Ошондуктан жыл жамандардан болгон жок окшойт. Сиздерге дагы бир жолу ыраазычылык. Бүгүнкү мааракебиз, бүгүнкү аземибиз жакшы, бийик даражада өткөнгө мен тилектешмин. Рахмат. Спасибо, господа. Келиңиздер анда, бүгүн кимдер мыкты аталды, кимдер бүгүн сыйлык алат? Анда экранга назар салалы. Улуттук лиганын мыкты машыктыруучусу А зонасы боюнча. Лучший тренер национальной лиги, зона Б. Улуттук лиганын мыкты оюнчусу А зонасы боюнча. Лучший игрок национальной лиги, зона Б. Мыкты баяндамачы. Лучшая клубная пресс-служба премьер-лиги. Премьер-лиганын мыкты координатору. Лучший клубный директор премьер-лиги. Мыкты инспектор. Лучший комиссар. Калыстын мыкты жардамчысы. Лучший судья. Жылдын умтулуусу. Лучший вратарь премьер-лиги. Премьер-лиганын мыкты бомбардири. Лучший тренер премьер-лиги. Премьер-лиганын мыкты жаш оюнчусу. И лучший игрок премьер-лиги. Бүгүнкү сыйлоо аземи башталды. Анда эмесе, кесиптешим, баштасак. Итак, сейчас мы начинаем с нашей первой номинации «Лучший тренер национальной лиги, зона А». Нематжан Закиров Жоо футбол клубунан, Токтосун Маматкулов Бостери футбол клубунан, Абдумалик Касымалиев Бурана футбол клубунан. На сцену мы приглашаем руководителя отдела соревнований Кыргызского футбольного союза, а также действующего комиссара Толкачева Михаила Сергеевича. Добрый вечер, уважаемые друзья. Лучшим тренером Национальной лиги зоны А становится Токтосун Маматкулов. Футбольный клуб «Бостери». Кол чабуулар. Победитель Токтосун Маматкулов. Поздравляем! Саламатсыңарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу чакырылган коноктор, урматтуу Кыргыз футбол биримдигинин жетекчилери! Мен баарыңыздарга аманчылык, ден соолук каалайм. Кудайым буюрса, биздин мамлекетибиз мындан дагы жакшы өнүгүп, мамлекет менен кошо биздин кыргыз футбол жетишкен чоң чоң ийгиликтерге жетишине чын жүрөктөн каалайм. Рахмат баарыңызга. Лучший тренер Национальной лиги 2024 года, зона Б. Алмаз Закиров, «Нур Баткен», Абдусамат Чомонов, «Ноокат» футбол клубу, Бакыт Чакиев, «Токтогул» футбол клубу. Лучший тренер Национальной лиги зона Б Бакыт Чакиев, футбольный клуб «Токтогул». Бакыт Чакиев. Много лет в Токтогуле не было команды Улуттук лиги. В этом году команда дебютировала, ну и сразу же вышла в финальный этап Кубка и чемпионата, где заняла четвертое место. Еще раз аплодисменты, мы поздравляем. Выражаю благодарность всем руководителям, всем, кто причастен к кыргызскому футболу. Вместе мы сила, вместе мы будем дальше развивать наш отечественный футбол. Хоть на высоком, и на первом, на втором, на третьем и в детском футболе. Говорю. Спасибо всем. Чоң рахмат, Бакыт Чакиевич, биз сиздерди куттуктайбыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, буга чейин Токтогулдан жалаң гана ырчылар, куудулдар чыккан болсо, эми Токтогулдан мыкты футболчулар чыгат деген ишеничибиз чоң. Дорогие дамы и господа, ну и позвольте напомнить, что генеральным спонсором нашей церемонии награждения является компания Red Petroleum, которая уже готовила подарки нашим победителям. Компания Red Petroleum – сеть АЗС номер один в Кыргызстане. Андан сырткары колдоого алган Кыргызстандагы эң белгилүү компаниялардын бири Абдыш Ата компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Жана биз сыйлоо аземин улантабыз. Итак, наша следующая номинация – «Лучший игрок Национальной лиги в зоне А». И на эту номинацию претендуют: Рыспаев Нурлан, футбольный клуб «Бостери», Рамизбеков Мукушбек, «Семетей Талас», и Ниязалиев Мурас, ФК «Бостери». Анда эмесе мына ушул номинацияны тапшыруу үчүн кыргыз футболунун легендасы жана ошондой эле Фрунзенин алгасындагы легендардуу футболчу Дамир Ибрагимович Бибаевди чакырабыз кол чабуулар менен. Лучший игрок Национальной лиги, зона А. Нурлан Рыспаев. Нурлан Рыспаев, «Бостери» футбол клубу, кол чабуулар менен. Капитан команды и главный бомбардир футбольного клуба «Бостери». Ассалам алейкум, урматтуу агайын туугандар, ушул кеченин коноктору! Абдан ыраазыбыз бул сыймыкты алганга. Ошо Кыргыз профессионалдык футбол лигасына. Ийгиликтер болсун, Кыргызстаныбыз өнүгө берсин, өсө берсин. Алга, Кыргызстан! Кол чабуулар. Спасибо. Следующей номинации: «Лучший игрок Национальной лиги 2024 в зоне Б». Абдумалик уулу Эляман, футбольный клуб «Нур Баткен», Мурзабеков Арген, футбольный клуб «Токтогул» и Эргишали уулу Эмилбек, футбольный клуб «Нур Баткен». Лучший игрок Национальной лиги зона Б. Эламан Абдумалик уулу. Эламан Абдималик уулу бул сезондо өзүнүн мыктылыгын көрсөттү. Сыйлыгыңыз кут болсун! Улуттук лигада, чемпионаттарда көптөгөн медалдарды алганга жетишти азаматсыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Жашасын кыргыз футболу, жашасын Кыргызстан! Чоң рахмат. Спасибо. Бул жылы КПФЛ дагы бир жаңы номинацияны киргизди. Бул жаңы номинациянын аталышы «Жаш муун» деп аталат. Жаш футболчулар, футболдо өзүнүн көрсөткөн мыктыларды биз мына ушул жерден азыр аныктайбыз. Команда впервые была создана в этом году усилиями энтузиастов, и огромную роль в создании, конечно, команды сыграл Султан Газы. Команда заняла третье почетное место в Национальной лиге зоны Б. Директор футбольного клуба «Ноокат» Султан Газы Нурманбетов. Ассалому алейкум, урматтуу футбол сүйүүчүлөрү, урматтуу директор, клубтардын директорлору, анан сиздерге чоң рахмат. Биринчи «Ноокат» клубу өзү быйыл түзүлдү, ошого карабастан быйыл жакшы результат көргөздүк деген ойдомун. Буюрса, дагы чоң ийгиликтер алдыга пландарды койгонбуз, ошону ишке ашырышка аракет кылабыз. Ошо сиздерге чоң рахмат. Бул башталышы гана, кудай буюрса, кийинки сезондо мындан да мыкты оюндарды көрсөтөт деп ишенип кетебиз. А сейчас для получения награды мы на сцену приглашаем директора футбольного клуба «Джо» города Бишкек Джолчуева Бахтияра. Команда в этом году дебютировала в Национальной лиге и отличается своим креативным подходом к пиару и маркетингу. В минувшем сезоне сходу вышла в финальную часть Кубка Национальной лиги. А Бахтияр является идейным вдохновителем и руководителем команды. Бактияр деген байкебиз өзү келе албай калды, анын ордуна алып жатабыз. КПФЛ уюштуруучу лигасына чоң рахмат, организаторлордун баарына. Чоң рахмат, сиздерге ийгилик каалайбыз. Чындыгын айтканда, «Джо» командасынын пиары социалдык тармактарда болобу, кайсы жакта болбосун, быйылкы жылы өзүнүн мыктылыгын көрсөткөнүн мен сиздерге айта кетейин. Ийгилик каалайбыз сиздерге, «Джо» клубу. Анда эмесе биз аземди улантабыз. Ушул дүйнө кең дүйнө да, кең дүйнө, делегей тең дүйнө да, тең дүйнө. Тең болсо да бул аалам бирөөлөргө, бирөөлөр болуп жаткан, болуп жаткан, болуп жаткан эгжем дүйнө. Бирөө тартса мұң кайгы, бирөө көрдү жыргалды. Жаратканым, барсың го, бул дүйнөнү, бул дүйнөнү, бул дүйнөнү баарына тең кылбайбы. Чындык дүйнө бар дүйнө да, бар дүйнө, бирөөлөргө тар дүйнө да, тар дүйнө. Бакыт конгон адамга ушул дүйнө шаң дүйнө, сүйгөнүнө жетпегенге чиркин дүйнө, ой, зар дүйнө. Күйүп, күйүп күл болом ичи тарды көргөндө, көрсөм күйүп күл болом. Жакшы адамды бир арам жер алдына, жер алдына көмгөндө. Адамдар, ай, адамдар, алга аласын кадамдар, ай, кадамдар. Арабызда жок болсун ичи бузук арамдар. Ач көз акмак, ач көз акмак, ач көз акмак, ой, сараңдар. Бакыт болсо көппөйлү, кайгы болсо чөкпөйлү. Кагылайын, адамзат, өмүр өтүп баратат, ай, бул дүйнөдөн көңүл калып, ай, өтпөйлү. Бакыт болсо көппөйлү, кайгы болсо чөкпөйлү. Кагылайын, адамзат, өмүр өтүп баратат, ай, бул дүйнөдөн көңүл калып өтпөйлү. Солистка Кыргызской национальной филармонии Джанар Туратова. Сложно представить современный футбол без них, потому что это люди, которые своими знаниями, своим голосом, своим умением передают все то, что происходит на футбольном поле. И, конечно же, заряжают миллионы телезрителей по ту сторону экрана своими эмоциями, своими переживаниями и своей энергией и энергетикой. Итак, наша следующая номинация, дорогие дамы и господа, это лучший комментатор. Актилек Жанчиев, жылдын мыкты спорттук комментатору. Демек, Актилек бир жыл бою мына ушул КПФЛдын оюндарын баяндап, өз эмгеги менен мына ушул даражага жетип олтурат. Буду говорить на том языке, которым комментирую. Всем огромное спасибо, что выбрали меня. Хочу выразить благодарность всем руководителям Кыргызской профессиональной премьер-лиги, а также руководителям каналов ЛТР Кыргызстан и Кыргызспорт ТВ, а также моего первого наставника Шайра Арапова. Именно здесь, в этих стенах, я когда-то учился спортивной журналистике, а также комментаторству. Этот приз принадлежит не только мне, этот приз принадлежит всем моим коллегам, которые на протяжении сезона работали, несмотря на погоду. Также хочу поздравить всех номинантов. Этот сезон получился просто замечательный, несмотря на трудности. Я получил настоящее удовольствие в этом сезоне и надеемся, что кыргызский футбол будет также дальше расти и процветать. Спасибо. Кыргызстанда бир да ушундай лигалар же болбосо Awards өткөргөндөр же болбосо федерациялар, эч кимиси ушул мыкты баяндамачы дегенди кошпой келе жатышат. Аларга ушул КПФЛ үлгү болот деген, үлгү болот деп айтсак болот. Андыктан сиздерге терең ыраазычылык. Буга чейин мыкты баяндамачы деген наамды алганда Канай Аламанов кыргыз баяндамачыларынын Жол баштоочусу, ошонун колунан алдым эле. Азыр эми өзүм тапшырып атам, бир аз сыркоолуп аткан экен. Эми ден соолук каалайбыз, эртерээк сакайып кетиңиз, Канай Баянович. Ал эми, Актилек, сени куттуктайм. КПФЛ быйыл «Мыкты клубдук басма сөз» номинациясын киргизиптир. Анда эмесе бул номинацияны ким алат экен? Келиңиздер, номинацияны тапшыруу үчүн сахнага Элдик банктын пиар менеджери Акаева Алия Султановнаны чакырабыз. Кол чабуулар менен тосуп алалы. Премьер лиганын мыкты клубдук басма сөз кызматы — Абдыш Ата клубу. Сахнага Аруке Исмаилованы чакырабыз. Добрый вечер, дамы и господа. Я очень рада получить данную награду. Спасибо всем, что вы сюда пришли. И мы также продолжим активно и красиво показывать футбол от Абдыш-Аты и в целом футбол в Кыргызстане. Арукени өзгөчө белгилеп койгум келип атат, анткени быйылкы жылы, өзүңүздөр жакшы билесиздер, Абдыш Ата командасы АФКнын челленджинде ойноду, Кыргызстанда эмес, чет өлкөдө. Мына ушул үч матчты түз эфирде көрсөтүү үчүн Абдыш Атанын пиар менеджери Аруке мени күнү түнү уйкумду бузуп, байланышка чыгып, ушул футболду көрсөткөнгө негизги мотиватор болгон кыздардын бири ушул Аруке болот. Кол чаап коюңуздар, азаматсыз, мына ушундай иштеш керек. Обладатель следующей номинации. Зачастую люди, которые работают именно в этой отрасли, которая будет следующая номинация, они зачастую остаются незамеченными. Это такие бойцы невидимого фронта. Но именно от их работы зависит очень многое в проведении футбольных матчей. Итак, следующая номинация — «Лучший координатор». Для вручения награды на сцену мы приглашаем пиар-менеджера торговой марки «Нитро» Дарбекову Аиму Нурбековну. Лучший координатор — Кален уулу Нурсултан, футбольный клуб «Дордой». Кален уулу Нурсултан, Дордой клубунун координатору. Мындай сыйлык биринчи жолу болуп жатат. Баарыңыздарга рахмат. Сизге да рахмат, мыкты координация көрсөтүп, өзүңүздүн командаңызды алдыга сүйрөп чыкканыңыз үчүн. Бул адамдарсыз бул клубтар эч качан алдыга жылбайт. Эң негизги милдеттердин бирин аткарган мыктылардын мыктысын азыр биз аныктайбыз. Кийинки номинация — Премьер лига клубунун мыкты директору. Мыкты директору ким болду экен? Ким команданы алдыга сүйрөп баратат? Анда эмесе мына ушул номинация боюнча биздин коногубуз — Тезжет авиакомпаниясынын директору. Никита Ахлувалия, коммерческий директор авиакомпании «Тезджет». Айбек Сулейменов. Айбек Сулайманов, мыкты директор. Кол чабуулар. Кыргыз премьер лигасына сыйлык үчүн чоң рахмат. Бул сыйлык жалгыз эле меники эмес, бүтүн эле ошол Ошму Алдиер клубунун баардыгы ишкерлерин, тренерлерин, президент клубубуздун сыйлыгы деп ойлойм. Бул сыйлык биз жаңы командага чоң мотивация берет. Буюрса, кийинки жылдарда будан дагы команданы жакшы жетишкендиктерге жетишке аракет кылабыз. Кыргыз футболуна өз салымыбызды кошконго да будан дагы жакшы аракет кылабыз. Рахмат чоң. Мы продолжаем нашу церемонию КПФЛ, дорогие дамы и господа, отмечая заслуги некоторых людей перед клубным футболом, а также учитывая их преданность одному определенному клубу, учредила следующую награду за преданность клубному футболу. Данная награда вручается тем людям, которые внесли огромный вклад в развитие своего клуба и, более того, проработали в нем долгие-долгие годы. Сейчас для вручения этих наград мы на сцену приглашаем исполнительного директора КПФЛ Асенова Каната Елемесовича. Пожалуйста. Ассаламу алейкум всем, уважаемые наши гости. Всех рады приветствовать здесь. Все, так сказать, сливки футбольного сообщества собрались сегодня здесь. И прежде чем объявить эти номинации и номинантов, хотелось бы несколько слов добавить, почему именно мы выбрали этих людей и что это за номинации. У нас очень много людей, которые работают преданы одному клубу. Их очень много по Кыргызстану. Эти ребята есть, люди есть и в премьер-лиге, и в национальной лиге. Была бы возможность, мы отметили бы, конечно, всех и много, но я так боюсь, что мы до утра отмечали бы всех бы. Поэтому мы решили с этого года потихоньку-потихоньку награждать таких людей. И я думаю, в течение следующего года мы все оценим заслуги всех этих людей. Первая номинация – это у нас «Стремление года». То есть люди за преданность футболу, за стремление, за тех людей, которые внесли огромный вклад в развитие кыргызского футбола, в развитие кыргызского клубного футбола. И первым хотелось бы пригласить на сцену. Да, и сейчас мы приглашаем генерального директора футбольного клуба «Кыргыз Алтын» Джетыбаева Нуртазина Алымкуловича, пожалуйста. Все мы знаем Нуртазина Алымкуловича как человеку, преданному кыргызскому футболу, который долгие годы в различных ипостасях и возглавлял кыргызский футбол, и был функционером, и был тренером. То есть он все вот эти вот стадии развития клубного кыргызского футбола прошел. И хотелось бы отметить его заслуги в этом направлении, Нуртазин Алымкулович. Позвольте обратиться на официальном языке. У нас очень много представителей клубов в тренерском составе, присутствуют граждане других государств. Поэтому мне очень приятно сегодня быть участником такого прекрасного вечера. Наш футбол развивается, мы все становимся свидетелями. Конечно, благодаря титаническому труду нашего футбольного союза, нашей профессиональной лиги. И клуб наш, футбольный клуб «Кыргыз Алтын», первый год участвует. Мы решили именно своим участием практически показать своим примером, правильно свой вклад внести в развитие футбола. Благодаря вот именно нашей футбольной семье сегодня очень большие успехи идут, поступательные в развитии кыргызского футбола. Пользуясь моментом, поздравляю всех номинантов, руководству нашего футбольного союза, премьер-лиги. Хочу пожелать также успехов и на международной арене нашим мальчикам, девочкам, национальной сборной. Всех с наступающим Новым годом. Я думаю, все, когда будем вместе двигаться вперед, мы достигнем успехов. Призываю всех в дальнейшем еще прилагать большие усилия в развитии футбола. Спасибо. Благодарим вас. А сейчас позвольте пригласить на сцену технического директора МФК «Алба» Конушбаева Мырзабека Каратаевича. Мырза байке – это тот человек, который с 2010 года, если не ошибаюсь, работает в структуре муниципального футбольного клуба «Алга». Прошел все позиции от менеджера по полям, администратора до технического директора. И человек уже 14 лет работает и предан одной команде. Кыргыз элиме ыйман берсин, жерибизге тынчтык берсин, футболубуз өнүп өсө берсин. Спортивный врач футбольного клуба «Дордой» Цой Сергей Миронович. Сергей. Сергей Миронович более 18 лет, если не ошибаюсь, работает в структуре футбольного клуба «Дордой». Также работал в штабе национальной сборной. И через его руки, я так думаю, прошли сотни-сотни футболистов, которые продолжают карьеру, возможно, благодаря его умению. Я хочу сказать, что вот вы все заметили буквально в этом году, как наш футбол зашевелился и двигается вперед. Я всем желаю, сидящим здесь, и кто любит футбол, значит, здоровья и в этом деле, футбольном продвижении, не покладая своих сил, как говорится, да, приложили усилия, чтобы наш футбол развивался. Я убежден, что в течение, ну, 5, 10, 15 лет и киргизский футбол будет совсем на порядок выше. Всем, всем здоровья. Я еще Сергей Миронович, поздравляем. Чоң рахмат, сыйлыктарыңыздар кут болсун. Анда эмесе биз сыйлоо аземинден кезекти бийге берсек. Сахнада «Шаттык» элдик би ансамблі. Жетекчиси Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Эрик Латыпов. Актык би ансамблі. Хайбар этно ансамблі «Миң Кыял» аттуу күүсү менен болду. 2024 жылдын мыкты комиссары номинациясы. Бул номинацияда комиссарларды аныктоо деле өтө кыйын болду болуш керек КПФЛге, анткени ал жерде профессионалдардын баары ошол жерде иштешет. Комиссарлар эмне иш аткарат деп кээ бир телекөрүүчүлөр сурашы мүмкүн. Комиссарлар булар КПФЛдын көзү, кулагы, оозу, керек болсо колу менен буту. Булардын жеткирген маалыматы менен КПФЛ бүтүндөй Кыргызстанда болуп жаткан Кыргыз премьер лигасынын оюндарын түздөн түз көзөмөлгө ала алат десек, жаңылышпайбыз. Комиссарлар ар бир оюндун өтүшүнө көзөмөл салып, ал жерде оюн кандай өткөнүн толугу менен КПФЛге айтып турат. Демек, абдан кыйын кишилер ошол жерде. Бул номинацияда ким жеңүүчү аталды жана сыйлыкты ким алат? Жылдын мыкты комиссары номинациясын тапшыруу үчүн Токобаев Кемел Сүйүнбековичти чакырабыз. Лучший комиссар Ситаленко Андрей Владимирович. Кыргызстандагы эң тажрыйбасы көп комиссар жана ошондой эле КПФЛдагы оюндарды мыкты көзөмөлгө алган комиссарлардын бири Андрей Владимирович. Сыйлык кут болсун, кол чабуулар. Хочется поблагодарить Футбольный союз, руководство КПФЛ, Суимбекича. Несколько, уже, наверное, 10 лет, наверное, назад именно он начинал внедрять систему комиссарства в наш футбол. Мне удалось под его руководством поработать. Ну, я очень благодарен всем, что выбрали меня. Я думаю, это аванс. И от лица всех комиссаров я надеюсь, что наш футбол будет развиваться. И Миронович сказал, что максимум 15 лет. Я надеюсь, что в 30 году наша сборная будет играть на чемпионате мира. Алга, футбол киргизский. Спасибо. Спасибо, Андрей Владимирович. Дорогие дамы и господа, ну а следующая номинация – Лучший инспектор. Да, есть и такая, есть инспекторы ДПС, инспекторы ИДН. Ну а в наши номинанты, они совмещают все вместе. Это инспектор матчей КПФЛ. И стоит отметить, что данная номинация была введена впервые в этом году. Для вручения награды позвольте сейчас пригласить на сцену члена исполнительного комитета Кыргызского футбольного союза Качкарова Бахадыра Закировича. Бахадыр Закирович, пожалуйста, открывайте конверт и имя лауреата. Добрый вечер, дамы и господа. Мыктуу инспектор Юрий Ярошенко. Ярошенко Юрий Александрович. Лучший инспектор по итогам футбольного сезона 2024. Поздравляем. Добрый вечер. Разрешите поблагодарить Кыргызский футбольный союз, КПФЛ за оценку нашей работы. Почему я говорю нашей? Она действительно наша. Здесь не только моя заслуга, заслуга моих товарищей, друзей. Также хочу пожелать в 2025 году удачи нашей сборной, процветания нашему футболу, мира на земле и крепкого вам всем здоровья. Демек, ар бир оюнда эки команда оюн жүргүзсө, үчүнчү команда бул судьялар курамы. Кайсы судьялар курамынын өкүлдөрү мыкты калыстык көрсөттү? Бул номинациядагы өзгөчө номинация экен. Анда номинанттар менен таанышып алыңыздар. Сергей Грищенко, Хусан Джалалдинов и Рамина Цой. Позвольте пригласить для награждения награды. Мы приглашаем Букуева Нурдина Медетбековича. Нурдин Медетбекович, бул номинация боюнча калыстын мыкты жардамчысы ким болду экен? Калыстын мыкты жардамчысы Грищенко Сергей. Добрый вечер, уважаемые гости, уважаемые коллеги. Много было хороших слов сказано сегодняшним вечером. Хочу повториться. Здоровья вам большого и чтобы наш футбол процветал и радовал нас победами сборной, победами клубов. Спасибо большое. Сергей Грищенко, судья ФИФА, в 2022 году он уже побеждал в этой номинации и вновь подтверждает свою квалификацию, с чем мы его и поздравляем. Ну и, кстати, по мнению некоторых футболистов, шутка есть такая, что он на них смотрит свысока. Еще раз вас поздравляем. Нурдин Медетбекович, сиз кетпей турсаңыз, анткени кийинки номинация боюнча дагы бул жерде тапшыруучу киши сиз экенсиз. Нургазы Чолпонбаев, Эрланбек Осмонов, Вероника Бернацкая. Мына ушул үч номинанттын ичинен кимиси мыкты? Жылдын мыкты калысы Эрланбек Осмонов. Эрланбек Осмонов. Эрланбек Осмонов, мыкты калыс. Ассалому алейкум, кеченин коноктору! Бул бир эле менин сыйлыгым эмес өзүмдүн, бул баардык калыстардын сыйлыгы. Рахмат Кыргыз футбол биримдигине, рахмат Кыргыз премьер лигасына жана инспекторлорго жана жетекчилерге чоң рахмат. Эрланбек Осмонов, один из опытнейших и, к слову, холостых судей Кыргызстана. А сейчас следующая наша номинация Fair Play вручается той команде, которая за текущий 2024 год получила наименьшее количество дисциплинарных взысканий. Футбольный клуб «Ильбирс» в 2024 году в премьер-лиге получил наименьшее число желтых и красных карточек. Добрый вечер всем от профессионального футбольного клуба «Ильбирс». Мы рады присутствовать здесь. Естественно, хотелось бы поблагодарить всех тех, кто организовал такое мероприятие шикарное. Вы знаете, хотелось бы от души поблагодарить от клуба Кыргызский футбольный союз, хотелось бы поблагодарить КПФЛ. Нам приятно не просто наблюдать со стороны, а быть участниками такого, знаете, исторического витка в жизни Кыргызстана, а именно в футбольной жизни. Мы верим, мы видим, какие идут изменения, какие ведутся работы. Все это, естественно, это нервы, это здоровье, это все. Но спасибо вам всем большое за это. У нас, дай бог, будет все хорошо. Всех вас с наступающим Новым годом. Всем здоровья, счастья, меньше желтых карточек, тем более красных. Спасибо. Поздравляем еще раз. Анда эмесе кезек Кайбар элдик тобунда этно стилде мыкты чыгармасы менен сиздердин назарыңыздарды бурмакчы, «Баба Мурас». Ансамбль народных инструментов проекта «Кайбар». Благодарим вас. Ну, а позвольте напомнить, дорогие гости, уважаемые дамы и господа, что генеральным спонсором сегодняшней церемонии лучших из лучших по итогам футбольного сезона 2024 является сеть заправочных станций АЗС Red Petroleum. Red Petroleum – АЗС номер один в Кыргызстане. КПФЛ Awards 2024 сыйлоо аземинин демөөрчүсү Нитро Сода маркасы. Абдыш Ата компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз жана биз улантабыз. Анда эмесе сахнага Кыргыз футбол лигасынын аткаруучу директору Асенов Канат Элемисовичти чакырабыз кол чабуулар менен. Данная номинация, мы хотели бы отметить всех наших партнеров, спонсоров, людей, которые просто помогали нам, кто-то бескорыстно, кто-то какие-то по рекламным обязательствам, но в целом любой человек, который помогал нам, это человек, который вошел в нашу футбольную семью, мы считаем, и внес огромный вклад в развитие кыргызского футбола и клубного в частности. Ну а сейчас, пожалуйста, позвольте пригласить Эгемова Миргуль Абдыкеримовна, руководитель аппарата мэрии города Джалалабад. Хотелось бы поблагодарить мэрию города Джалалабад. В этом году несколько мероприятий мы провели в городе Джалалабад, Джалалабадской области, и мы всегда чувствовали за собой поддержку, твердое плечо сотрудников мэрии и ребят, которые всем нам помогали. Кол чабуулар Миргүл Абдикеримовна. Рахмат ушундай сонун иш чара өткөргөнүңөргө Кыргыз премьер лигасына. Кыргыз футболу өнүгө берсин. Рахмат. Чоң рахмат. Анда эмесе сахнага ЭлТР телерадиокомпаниясынын башкы директорунун орун басары Нуркамал Аскановнан чакырабыз. В этом году мы впервые все наши матчи премьер-лиги у нас прошли показом на телеканале ЭлТР. Очень много было людей задействовано от них. Мы увеличили количество камер, количество локаций. И в этом огромная благодарность телекомпании ЭлТР, настоящее народное телевидение. Наши поздравления. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү кеченин катышуучулары! Биз премьер лига менен үзгүлтүксүз бир жыл иштештик. Бул аралыкта биз футбол сүйүүчүлөрдүн, баягы футболго болгон футбол көрөрмандардын санын арбытуу менен катар эле аймактагы жаштарды, бүткүл эле өлкөбүздөгү жаштарды дени сак жашоого тартууга, ошондой эле спорттун бул түрүнө кызыгуусун арттырууга көмөктөшө алдык. Ушул биз мындан ары дагы бул кызматташууну улантууга дагы да даярбыз. Ал эми кыргыз футболун өнүктүрүүгө күч жумшап жаткан баардык тараптарга бекем ден соолук, күч жана ийгиликтерди каалап кетем. Поздравляем. А сейчас позвольте пригласить Дардарбекову Айым Нурбековну, пиар-менеджер торговой марки «Нитро». Я думаю, излишне говорить про торговую марку «Нитро», а также про ОсОО «Абдыш Ата», потому что эти ребята, эта компания помогает не только кыргызскому футболу, но также всему спорту в стране. И это, наверное, самый наш давний партнер, самый наш давний, уже в категорию друзей перешли. Поэтому огромная благодарность вам за поддержку отечественного кыргызского футбола и спорта в целом. Хочу выразить огромную благодарность КПФЛ, КФС. Мы рады быть частью таких крупных проектов. Спасибо большое. Оптима Банк являлись генеральным спонсором Национальной лиги, нашей Улуттук лиги. Было и титульное название, и благодаря им, я думаю, у нас получилось много чем помочь командам, которые играют во втором эшелоне нашего отечественного футбола. Я думаю, на этом останавливаться не будем и будем дальше укреплять и расширять наше сотрудничество. Добрый вечер, уважаемые гости. Мы со стороны Оптима Банка всегда будем стараться помогать и развивать наш отечественный спорт. Большое спасибо представителям КПФЛ. И давайте за кыргызстанский футбол. В этом году, я так уверен, многие команды премьер-лиги, точнее, не многие, а все почувствовали именно эту спонсорскую помощь от компании TezJet. Всем командам премьер-лиги в этом году была предоставлена огромная и хорошая скидка. Они летали во все города, которые участвовали в наших чемпионатах, и если, я так думаю, небо начинается с TezJet, да, то футбол начинается с КПФЛ. Хороший совместный лозунг, чтобы продолжить наше сотрудничество и в следующем году. Thank you. Чоң рахмат. Сахнага Мастеркардтын менеджери Кошоева Бегайым Канатбековнаны чакырабыз. Нам отрадно, что уже третий год мы сотрудничаем с этой системой платежей. Очень огромная помощь оказывается данной компании через посредничество различные банки, которые мы также работаем. И я уверен, что футбол также принес вам новых обладателей ваших карт, новых подписчиков. И добро пожаловать в нашу футбольную семью еще раз. Приветствую всех, уважаемые гости, коллеги, партнеры и, конечно же, участники футбольного турнира. Спасибо большое за награду, такое внимание. Очень приятно быть свидетелем данного замечательного мероприятия. Также хочется отметить, что международная платежная система MasterCard в этом году, в августе месяце, официально открыл свое представительство в Кыргызстане. Что говорит о том, что MasterCard еще больше готов вкладываться в развитие, в сотрудничество в Кыргызстане. Хочется поздравить всех победителей сегодняшнего мероприятия, также участников футбольного турнира и новых побед, новых достижений, только вперед. И также хочется побольше таких интересных проектов совместно с MasterCard также. Спасибо. Один из наших основных спонсоров — это Элдик Банк, который является одним из крупнейших банков в Кыргызстане, ну и, соответственно, одним из крупнейших спонсоров Кыргызской профессиональной футбольной лиги. Я также уверен, что благодаря вам и вашей помощи очень много наших ребят, футболистов, могут проявить себя в своих клубах и в остальных турнирах. Спасибо. Добрый вечер всем присутствующим. Хочется выразить огромную благодарность КПФЛ, а также их работе. Благодаря их работе считаю, что футбол в Кыргызстане на новом этапе развития. Всех номинантов еще раз поздравляю. Спасибо. А сейчас позвольте пригласить коммерческого директора ОСО «Альфа Ойл» Липунова Александра Владимировича. Компания ОСО «Альфа Ойл», в простонародье Red Petroleum мы их называем, это ребята, которые у нас уже несколько лет являются генеральным спонсором наших многих соревнований. И очень отрадно, что они от спонсорства также переходят уже к углубленной помощи отечественному клубному футболу. Я думаю, это все будет ясно в следующем году, забегать вперед не будем, но помощь их ощущается как и в машине, так и во всех остальных эквивалентах. Спасибо. Добрый вечер, коллеги. Чон рахмат, Канат. Спасибо за такой приятный вечер. Компания Red Petroleum уже не первый год поддерживает КПФЛ и в целом считает, что очень правильно вкладывать в кыргызский футбол. И государство последние годы уделяет очень большое внимание кыргызскому футболу. Поэтому успехов нашим клубам, успехов нашей сборной. Спасибо. Спасибо. Мына ушул сыйлык ээлерин куттуктап, кайрадан сахнада Кайбар этно ансамблі. Сиздер үчүн Маш Ботой. Браво! Современный ансамбль народных инструментов «Кайбар». Маш Ботой. Дорогие дамы и господа, уважаемые гости, ну а мы продолжаем нашу церемонию, и постепенно мы пришли, ну, пожалуй, к самой главной части подведения итогов футбольного сезона 2024. Главные индивидуальные награды. Туура айтасың, номинациядагы эң кызыктуу номинациялар мына ушул жерде болмокчу, анткени баары өз өзүнчө. Анда эмесе номинациялар менен таанышып алыңыздар. Премьер лиганын мыкты дарбазачысы, премьер лиганын мыкты бомбардири, премьер лиганын мыкты машыктыруучусу, премьер лиганын мыкты жаш оюнчусу, премьер лиганын мыкты оюнчусу. Мына ушул номинациялар боюнча кимдер алдыда? Келиңиздер, анда баарыбыз чогуу күбө бололу. Для вручения награды «Лучший вратарь премьер-лиги» мы приглашаем на сцену вице-президента Кыргызской профессиональной футбольной лиги Садыралиева Ильгиза Кадыралиевича. Итак, лучшим вратарем премьер-лиги 2024 становится Премьер лиганын мыкты дарбазачысы Исламкулов Марсель. Всем ассаламу алейкум. Очень рад получить эту награду. А в свою очередь я хочу сказать спасибо команде. Это наша общая заслуга. Спасибо. Кийинки номинация: премьер лиганын мыкты бомбардири ким? Мына ушул номинация боюнча сыйлыкты тапшыруу үчүн Кыргыз футбол союзунун вице президенти Абдыкадыров Канатбек Абдыкадыровичти чакырабыз. Атай Жумашев Абдысатар. Атай Жумашев. Вперед под левую, бьет поворотом и гол! Атай Жумашев забивает первый гол, друзья, и делает Токтотпошу керек. Атай Жумашев атылган сокку жана гол! Атай Жумашев! Санжар Анарбеков, Атай Жумашев, сокку узатты жана гол! Удар поворотом и гол! Атай Жумашев забивает первый гол в этом матче. Это хороший пас. И Атай Жумашев, удар поворотом и гол! Забивает все-таки Абдысатар, друзья. Отличная комбинация. Всем салам алейкум. Очень рад получить эту награду. Хочу выразить благодарность своей команде, своим товарищам по команде. Без них я бы не стоял здесь, сейчас не получу эту награду. Всем спасибо. Мы вас искренне поздравляем. Но наша следующая номинация. Кто, пожалуй, самый главный человек для спортсменов? Ну, конечно же, это его тренер. Он, наверное, не менее важен, чем родитель. Это прежде всего наставник, это учитель, это тренер. Итак, наша следующая номинация – «Лучший тренер премьер-лиги». Ахмедов Ислом, футбольный клуб «Абдыш-Ата». Эшенов Мирлан, футбольный клуб «Ильбирс». Сало Владимир, футбольный клуб «Дордой». А сейчас для объявления победителей, вручения награды в данной номинации позвольте пригласить технического директора Кыргызского футбольного союза Ормонбекова Анарбека Дардановича. Салам алейкум, урматтуу достор. Премьер лиганын мыкты машыктыруучусу Ислом Ахмедов. Всем добрый вечер. Для меня большая честь находиться на этой сцене. Но пользуясь случаем, хочу большое спасибо, большая благодарность Киргизской профессиональной футбольной лиге. Постараюсь объяснить почему. В течение всего года Канат Элемесович и вся ваша команда, вот просто на глазах то, что происходит, вы меняете футбол, вы меняете нас, специалистов, вы меняете футболистов, их отношение к игре, к подготовке, к той самоотдаче. То есть вы воспитываете, вы делаете футбол лучше, более профессиональный. Те мероприятия, которые вы проводили, особенно финал Кубка в Джалалабаде, финал Суперкубка здесь, в Бишкеке, я даже по своим футболистам вижу, как это сильно влияет. То, что телетрансляция идет, великолепные комментарии, послематчевые. То есть это поднимает уровень. И если кто-то думает, что это не важно, это очень важно. Огромное вам спасибо. Ну и то, что я сейчас здесь, я вам должен сказать, это награда, это номинация. Это, кто бы сейчас здесь не стоял, это награда руководству клуба, в котором он работает. Это награда команде, которая добилась результата. Это награда болельщиков. Поэтому я благодарен этим людям. Огромное вам спасибо всем. Наши поздравления. Ну, стоит отметить, что в этом году футбольный клуб «Абдыш-Ата» именно под руководством Ислома Ахмедова выиграл чемпионство, а также суперкубок Кыргызстана и успешно участвовал на международных турнирах. Еще раз поздравляем. Ну, а сейчас мы приближаемся уже к определению лучших игроков, к самым долгожданным номинациям. Анда эмесе кийинки номинациябыз – премьер лиганын мыкты жаш оюнчусу. Бекжан Таңбаевтан өттү дагы узатылган сокку жана гол. Ырыскелди Маданов. Маданов эсеп сандарын ачып отурат. Даушыл Маданов премьер лигадагы жетинчи голу жана бомбардирлер сабында биринчи орунга чыгып отурат жети гол менен. Бул номинацияга талапкерлер: Христиан Браузман, Абдыш Ата, Ырыскелди Маданов, Илбирс, Сардор Нематов, Илбирс. Аталган сыйлыктардын өз ээсине тапшыруу үчүн сахнага Сыдыков Медербек Абдыкалыковичти чакырабыз. Премьер лиганын мыкты жаш оюнчусу Рыскелди Маданов. Рыскелди Маданов, Илбирс футбол клубунун оюнчусу. Саламатсыздарбы баарыңыздарга! Бул менин эле сыймык эмес, бул команданын, ошо ата энемдин, досторумдун сыймыгы. Баарыңыздарга чоң рахмат. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик! Биз болсо сыйлык тапшыруу аземин улантабыз. Ал эми баарыбыз көптөн күткөн эң кызыктуу номинация. Бул номинацияда ким жеңүүчү аталды? Кыргыз Республикасынын премьер лигасынын мыкты оюнчусу. Кайрат Жыралбек уулу, сокку жана гол! Урматтуу көрүүчүлөр, оюндун 8-. Узаткан сокку, бул жерде гол! Дордой командасынын капитаны Муралижон Ахмедов. Ышкырык жаңырды. Асхат Муратбеков узаткан сокку жана гол! Абдыш алдыда. Голдун автору Фархат Мусабеков. Кайрат Жыргалбек уулу, Абдыш Ата клубу, Муралимжан Ахмедов, Дордой футбол клубу, Фархат Мусабеков, Абдыш Ата футболдук клубу. Мына ушул үч талапкердин ичинен кимиси жылдын мыкты оюнчусу аталды? Аталган номинация боюнча сыйлыктын ээсин аныктоо үчүн сахнага Кыргыз профессионалдык футбол лигасынын президенти Ногаев Уланбек Мелисовичти чакырабыз. Премьер лиганын мыкты оюнчусу Кайрат Жыргалбек уулу. Наши поздравления! Лучший игрок премьер-лиги. Саламатсыздарбы! Бул сыйлык баары айтып кеткендей ошо команданын атына, баардык ошо командам болбосо, мен мындай ийгиликтерге жетишпейт болчумун деп ойлойм. Тренерлерге, семьяма, баарына рахмат. Мы поздравляем. Ну и так, все номинации объявлены, лауреаты получили все свои заветные статуэтки. Мы еще раз поздравляем. Уланбек Мелисович, пожалуйста. Урматтуу достор, дагы бир жолу ушул биздин Кыргыз профессионалдык футбол лигасынын жылдык жыйынтоо жана сыймык берүү аземине келгениңиздерге чоң рахмат. Ар бир сыйлык бир өзүнүн татыктуу ээсин тапты деп ойлойм. Андыктан ушул дагы бир жолу сыйлыктын алгандарга дагы бир чын жүрөктөн куттуктайм. Ал эми жыйынтыктоо дагы бир сөзүбүздү биздин Кыргыз футбол биримдигинин башкы катчысына. Сыдыков Медербек Абдыкалыковичка сунуштайбыз. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, бүгүнкү салтанаттуу аземдин катышуучулары! Биринчиден, баарыңыздарды куттуктайм. Быйыл мына жылды жыйынтыктап отурабыз, мыктыларды аныктадык, сыйлык ээлерин куттуктаймын. Мындан да ары өнөрүңөр өркүндөй берсин, кийинки жылдары мындан да чоң сыйлыктарга ээ болгула, эл аралык деңгээлде, ата мекендик футболдун ичинде ойноп, бизди кубантырып, көрөрмандарга сүйүнүч тартуулагыңыздар. Ал эми футболдун үй бүлөсүнүн өкүлдөрү, клубдардын өкүлдөрүнө силерге терең ыраазычылык билдиребиз. Эмне дегенде, быйыл кыйын жыл дегенде, бул именно уюштуруу иш чараларында кыйынчылыктар туудурулду. Бирок ошого карабай сиздер туура түшүнүп, быйыл чемпионатты жогорку деңгээлде ойноп бердиңиздер. Ошон үчүн Кыргыз футбол бириминин атынан, Кыргыз футбол профессионал футбол лигасынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биздин өнөктөштөргө, биздин ошол досторубузга, демөөрчүлөргө, бизди колдоп келген, мисалы, ошол эле биздин улуттук телерадио компаниясына, ЭлТР телерадио компаниясына жана башка маалыматтык каражаттардын өкүлдөрүнө терең ыраазычылык билдирем. Биздин кылган иш чараны жогорку деңгээлде чагылдырып, быйылкы жылда сиздердин көмөгүңүздөр менен, биз ойлойбуз, жылды жакшы жыйынтыктап жатабыз. Баарыңыздарга рахмат. Ал эми Кыргыз профессионал футбол биримдин лиганын эмгек жамаатына, улам эл, сизге жана эмгек жамаатка, кыздар, балдар, сиздерге рахмат. Ушундай иш чараны уюштуруп, быйыл аныктап, мына мыктыларды жогорку деңгээлде жаап жатасыздар. Рахмат дагы бир жолу баарыңыздарга. Баардык жеңүүчүлөрдү биз сахнага эстеликке сүрөткө түшкөнгө чакырабыз. Токтосун Маматкулов, Бакыт Чекиев, Нурлан Рыспаев. Просим, просим, пожалуйста, активнее. Ушуну менен биз салтанаттуу сыйлоо иш чарабызды жабык деп жарыялайбыз. Кыргыз премьер лигасынын өкүлдөрүнө терең ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз футболу өсө берсин, өнүгө берсин. Мына ушундай сыйлык тапшыруучу аземдер ар жыл сайын мындан да кызыктуу болсун. Саламатта калыңыздар.